Алдыңыздарга биринчи жупту чакырабыз: казак акыны Талгат Орунбеков. Талгат Орунбеков, 40 миллион Өзбекстанда Алаштын намысын белине байлап жүргөн казактын белдүү төкмөсү. Ташкенттен келип отурат. Кол чабуулар барбы? Казак акыны Талгат Орунбек менен айтыша турган кыргыз акыны Темирбек Матыбаев. Кетмен төбө өрөөнү. Azaldan qirg'iz desa ochiq ko'nglim, qirg'izga bir keldimu oshiq bo'ldim. Jalolobod shahrida to'y boshlansa, vodiy perevallaridan oshib keldim. Shu yerdagi jigarlarni sog'inganman, hech qayerga qaramay shoshib keldim. Jaloloboddagi qardoshlarim mazza qilsin, o'zbekcha qo'shiqlardan qo'shib keldim. Toshkentdan to'mpoq balan kelib qoldi, Jalolobod shafalog'ingni sochib bergin nagiga. Qartlarim qatar turgan qarlышыңдар сияқты айбарлы һәм арлысыңдар. Жау жүрек Жалалабад ерлерінің таңбасы болат балға шарғышыңдар. Аталарын ардақтап айтыс берген байкелердің барлығына алғысым бар. Жұлдызың жарық болып осы күні, қырғызым, Азияның алдысыңдар. Ассалаумағалейкум, осы айтысқа сағынып келген халқым, бармысыңдар? Төкпе келсе төрлерін босататын Ер Манастың ұрпағы армысыңдар? Бисмилля, сөз бастайын топтан қалмай, тұлпары жырдың бүгін бапталғандай. Барпы Түменбай аталарға той басталды, ақ түйенің қарынын ақтарғандай. Ассалаумағалейкум, Жалалабад, ақындар ықыласыңа шаттанғандай. Ежелден ертегідей құт мекенсің, тарихтан бізге жеткен ақпар бардай. Атақты Арыстанбап токойына македонский тұлпары тоқталғандай. Нарын, Шатқал, Қарадария өзендерің арнасынан салдырап аққан қандай. Шах Фазил орналасқан Алабұға екінші Мекке деген атталғандай. Сенен шыққан Жалалабад суын талай, өзімде зәмзәм сынды татқан балдай. Төріңе кеп көңіл тасып мәз боп тұрмын, жер жұмағын іздеп жүріп тапқан жандай. Жалалабадқа келгеніме қуандым ғой, Меккеге қажылыққа аттанғандай. Сөйлейін ақиқатты бұрыс көрмей, айтысуға бұл Талғат кіріскендей. Қарсыласың Темірбек, аманбысың? Жағдайыңды бұл Талғат біліскендей. Жыр көкпарын ортаға сап тартысайық, палуандар көк серкені іліскендей. Қырғызым осы айтысқа бір сел білсін, Чашма Аюб бұлағынан су ішкендей. 20 мүнөт убакыт, бул 15ин ырдап кетилди. Ар бирине 15тен деп түшүнүп алган шекилдүү. Сен кайрыгың кайрып бүткөнчө картаң. Этиң эзилди. Ободон ылдый түшкөнчө, обонуң айтып бүткөнчө, Оштун мери туугандар 10 үйдү сунусе кетирди. Жалал Абад, жаркынсың, жалтылдап жаткан алтынсың. Окурансам ооздугумга, шаңдансам камчымсың. Жаннаттай жүзүң көргөндө жазыла түшөт жаркынчың. Жердеги жалгыз жаннат деп жетурууң элгең айкынсың. Ойлоп, ойлоп олтурсаң, өнөрдүн болдуң атасы, өлөңдүн болду пашасы. Өзүңдөн өткөн бар пырчың. Түмөнбайдын ырлары Түмөн дооргоң айтылсын. Азыр даңырасын айтсам, бойлонбой ыргайдагы торгойдой ырахат берет элине Рахматуллаң алпырчың. Анткени калкым ойлосом, атагымсың, даңкымсың, ар бир кыргыз жалкымсың. Намысымды кайраган насилимсиң, наркымсың. Арыба десем, бар бол деп, Алла Теңир жар бол деп, Жалал Абад алка пире турган калкымсың. Қияда суың сызылған, кымыздан ширин бышылган, жайкалат уучу кыйырсыз жаңгактан бүткөн чытырман. Бетиңден өпсө сыдырым, бейиштин жыпаржы турган, мазарың бар сандаган, маңкурттан шири шыпырган. Идирис кайып болгон жер, сага ийилет ар бир мусулман. Ойлоп, ойлоп олтурсам, түбөлүк өлбөс барпың бар, Түмөнбайдай жарчың бар. Асылдыгыңды, Жалал Абад, аңдасак болот ушундан. Айныбаң, элим, кутуңдан, аксымдык көрбө кутумдан. Ырас бооруң, Талгатым, касиеттүү жер ушул. Курманбек жалгыз чыккан жер, жоо келгенде чукулдан. Тулпардын тери тамган жер, турпагың алтын кайран жер. Менин тумарыма сенсиң, эй, тутунган. Эл үчүн ырдап тердейли, Талгат элим, элең элдейли. Анан Жалал Абадты мактадың, жалпы элим көрдү сендейди. Ырас ойлонбой туруп айталам, 18 000 ааламдын ою менен калчаган таппайбыз Манас шердейди. Анан Арсылан кеп кылдың, минералды кеп кылдың. Аябай катуу мактадың, алтайланып таппайсың Ала Тоо кыргыз жердейди. Ой, боорумаң, өзүң ойлочу, ойрон Манас атабыз, ой, эминең оңой жерди жер дейбең. Маңдайда турган өнөгүм, мактадың кыргыз өрөөнүн. Бир эле жерди көргөндө бир нече чыктың өлөңүң. Көргөндөн да кыргызда көрө элек дагы көрөрүң. Өзөктөш кыргыз калкым ай, өзүңдө сулууң айчырай, куламаса эч тайга кулагандай жаркын ай. Арсыланбап ойлосом, арстандар сөөгүн жашырган ар дайым кымбат баркың ай. Болбосо каткылдап жаткан сары челек каймагын койгон калпыбай. Ала бел, көк бел, көк арттан адамдар жөө атчан араң өтөт дарчыдай. Буга төө башуунун ашырсак, 4-5 күн турбай калчудай. Сары челекти көрсөтсөк, салалап жашы тамчудай. Анан Токтогул кескен алып барсак, токтолбой ырын салчудай. Кыскасы, кереметтерди көрсөтсөк, бу казак кетпей жашап алчудай. Сөзүңдүн жарымың орусча, домбураңыз казакча. Казак, өзбек аралашкан бүгүн, Талгатым, салбаң азапка. Эмин эл үчүн бүгүн ырдайлы, эм айтайын кеңешти. Жалал Абадка сен келип бүгүн жалпы элиме теңешчи. Анан Ташкенттен келген Талгатым, кайран кыргыз элине калыңдап койдуң кебести. Кыскасы, таасындууң айткан мактооңуз, Талгатым, тамайланганчаң эмеспи? Темирбек маған басын бұрып тұрады, Ташкенненсің деп маған күліп тұрады. Домбыра қазақша, ырларың өзбекше деп, сөзінен нацизм иісі ұрып тұрады. Кімсің десең, жауапты мен берейін, оған менен жауап бірден шығып тұрады: Өзбекстанда ғұмыр кешкен қазақпын мен, жүрек бірақ қырғыз деп ұрып тұрады. Шабандоз шапқан сайын шыңдалады, шаппаса шабандозға сын болады. Елін сүйген еңбекқор байкелерім көркейткен Жалалабаттай бұл қаланы. Академия спорт нысан салынуда, бауырына басардай мың баланы. Соның бірі Барселона академия, беделі болып тұрған шын жоғары. 55 000 орын алаң салынуда, Талғат қалай жаңалықтан құр қалады? Аяқ топтың шеберлері сенен шықсын, бүкіл әлем берердей шын бағаны. Қырғыздарым футболдан алды болсын, қыранның құмар еді шынға жаны. Болашақты ойлауы сол емес пе президент Садырдай тұлғалары? Дәл осындай жасалған жағдайменен мундиалға қырғыз бармай, кім барады? Әгейгі жаны менен жүрегін нұрға малған жақсылар өтті талай бұл ғаламнан. Коргол Рахматулла құлы келер, қасиет қонғандара тұлға болған. Тоқтоғұл, Әшірәлі, Елмирбектер қырғыздың қырандары шыңға қонған. Алықұлов, Барпыдай ыршыларым асылдар кеудесіне тұнған арман. Түменбай Байзақовтай салқарларым тәлім мен тәрбиені тыңнан алған. Артынан ерген елді асулардан осылар алып өткен құлжа болған. Шыңдары биік тұрған Жалалабад құралған міне осындай тұлғалардан. Әгейгі Темирбек меніменен ойнайды екен, білмеймін, бұл не нәрсені ойлайды екен. Жалалабад төрінде той басталды, ақындар бір қазанда қайнайды екен. Өткен жылғы қош айтысында Темирбекке қырғыз бас жүлдесін сайлайды екен. Қатардан қалмай биыл тағы кепті, білмеймін, бұл не нәрселер ойлайды екен. Ағайын, Темірбектей құныққан балдар, қараңыздар, бәйге десе тоймайды екен. Кыргыз деп соксо жүрөгүң, бугуран уулду мактайлы. Касында бырдап элиме боорун таткан даамдың актайлы. Ким тоет, анан ким тойбой, тал көлөмүбүз деле жакпайбы? Анткени ойлоп олтурсаң, акындар ырдайт эмеспи эл көңүлүнө салганча? Өң акындар ырдайт эмеспи кара жаагын жанганча? Мен дагы айтышсамбы деп жүрөм, Рахматуллаң атамдай, ой, буюрса 70 жашка барганча. Карагым, сенден ырды уктум, карагым, сенден сырды уктум. Сөз бар окшойт тилиңде, сөздөн мунар тургуздуң. Анан кыргыз деп жүрөк согот деп кызыктуу ырды шыңгыткын. Рас, Жалал өз жериң, жатыркабай боорум, жакшысын айткын чындыктын. Кыргыздар сага жат десем, кылмышы болор кылмыштын. Азыркы чаң айтканда, сен казак деген жылдызсың. Изиңди окусам тарыхтан, сен делең илгерки кара кыргызсың. Анткени айтылат сөздүн аз көбүң, айтылат сөздүн ак көгү. Экөөбүз да бүгүн бир элими, бүгүн болсо экен эзелки ырдан нарктөгү. Анткени тарыхтын бүтпөс нугу бар, тарыхтын бүтпөс куну бар. Анда мен айтып берейин, ардактуу боорум, угуп ал. Кыргыздардын ичинде казак деген уруу бар, а казактардын ичинде кыргыз деген уруу бар. Бул түбүбүз бирген экенин түшүндүрөт угуңар. Мунун таналгыс чындык экенин тастыктап берет улуулар. Экинин бири балбандар, эки элден огой найман бар. Коңурай керек ойлосоң, казак менен кыргызга канатын катар жайгандар. Эки элде кыпчак жана да эки элде тең аргын бар. Бир кызмат келсе колундан, бир тууган казак кыргызды кайрадан бириктирип алгым бар. Эми жаныма келген Талгатым, бүгүн айтыша турган кезибиз. Агайын элдин алдында диалог кылып, кичине тартыша турган кезибиз. Ал жагын жакшы сезиңиз. Эми Жалал Абадка келген соң, баркын айтып кетели, наркын айтып кетели. Ырас, Жалал Абад кандай жер? Калкылдап булут көчкөн жер, кан көкүм ашың өткөн жер. Кайрака бүлөп кылычын, кастардын кыркы бырысын, кан тейишиң өскөн жер. Искендер Зулкарнайындын изи бар сенде көктөм жер. Жолборс баатыр Курманбек калмактын канын төккөн жер. Кадырыңдын алдына кара лөгатан чөккөн жер. Жесирге тоңбой тоңурган, жетимге соолук союлган берекелүү жер ушул. Бечара карды тоюлган, арстандай эрлер чоюлган, ал тургай арслан капка коюлган. Бүгүн дагы ойлосоң, эгемендүүлүк күнү деп, эгемендин күнүндө элге жетип калсын деп, акындардын үнү деп, казактан бериң алдырып, өң обонун далай салдырып, үч залкарга арналып тойду кылып жатканы, айкөлдүк менен кош байге жолду кылып жатканы. Эми боорум, ойлосоң, эгемендин айтайын, айтайын дагы айтайын. Эгемен деген кандай күн? Эрейиндер башын сайган күн, эгинен ылдый чорголоп, эненин жашы тамган күн, жоболоң турмуш бүткөн күн, жоонун туусу түшкөн күн, мазарга байлап жолугун жол карап эне күткөн күн. Ошондо, боорум, билесиң, Кыргызстан далай эр кеткен, Казактан далай шер кеткен. НКВД, КГБ эрендер канын селдеткен, Сакенди сайдан аттырган, Сарычын менен бастырган, Москвонун катал буйругу Магжанды жерге тапшырган, Ахметтей болгон атаңды аңгеттей көргө жаттырган. Ошондон бери карасаң, Жусуп, Касым, Төрөкул журт үчүн иштин ак кылган, Абдыкерим, Ишеналылар айбаты күчтүү ташкындан. Бирок көргө тыккан аларды көп көп көздөр акшыйган. Бирок Рүстөмдөй баатырлар үн чыгарбай жан берген, үлгү алган үчүн кашкырдан. Азырдан Ала Тоо менен Оролто Азияга чогордо. Кошунаң сенин Окенбай, Коңурсуган Колоңсо, Жымшык көз менин кошунам, жыла баскан коёнчо. Экөөнө пайда дүйнөдөй, бизде эгиз элдер жоголсо, бизди эч ким багындыра албайт биримдигибиз соо болсо. Эки элни этти бир койсок, эгиз эл дайым бир болсок, бизден эч качан өчпөйт коломто. Айтылды сөздүн аз көбү, айтылды сөздүн ак көгү. Кайраттуу эрдин иши эмес карегин нымдап жаш төгү. Ойлоп, ойлоп олтурсаң, кооптоном дале көп көздөн. Боорун кол салбай койбойт ач бөрү. Ошондуктан дайыма ынтымакта бололу, бириксек оңой болбойбуз мертимкен далай алтөөнү. Ошондуктан, туугандар, кара көк жалаштандар, Касым, Жусуп, Магжандай биз кайрандын урпактарыбыз. Ой, кезинде калчылдаткан Москвөнү. Құрсақты айтып, Темірбек төк тұранын. Оған жауап беруге еп қыламын. Бул курсак, агайын, кур чыкпаган. Жыл сайын кыргызга кеп шеп курамын. Жалал Абадка келгениме кубанычтан, агайын, жарылайын деп турамын. Ардактап әке менен картанасын, инилер ардактасын мәрт агасын. Аябай эле кыска кайрык убакыт, акындар. Жалал Абад төрүнө жыйналды гой кыргыз, өзбек және де алты алашым. Президент Мирзиёевдин бир сөзү бар, соны айтып Талгат энди орталасын. Кыргызым, жакын көршүм, досум гой деп сиздерге берип эди рас багасын. Эки элдин ынтымагы мәңгү болуп, көч башчылар элдин жүгүн аркаласын. Ел тыныч, журтубуз аман болуп, Жалал Абаддын той жыйыны таркамасын. Ай, баракелде. Жаштардын шаары Жалал Абад ан жылга ол жашарат. Ташкенттен келдим сен үчүн, ырларым саган арналат. Жалал Абад менин гүлүм, Жалал Абад менин ырым. Акындар келди ауылыңа, Жалал Абад сенин күнүң. Кыска кайрык убакытпы, кыска кайрык. Казактан келген коногум, калкыма эле жактың. Улуунуң шайтан шабырыр менен шаңыңан келдиң, ородуң. Көрсөтөйүн мен сага боорум шонун кандай болорун. Колумдагы комузум Токтогулдун комузу, жеңи жоктой атамдын жан жолдошу болучу, бар күнүм болгон устаты, барчага жеткен добушу. Жанымдагы казагым, каруу керек турбайбы каршылаштың утканга. Аркаңдан асыл сөз керек, алдыган озуп сызганга. Аргымакка тап керек, алдыга сызып учканга. Сен кооптонуп аткан жоксуңбу мендей чоңку менен чыкканга? Анда жеңи жокчо төгөйүн, боорум жетишип кал укканга. Эми казак кыргыз керинип, казанатын теминип, казатка кирсең элирип, каңгайды чаап ойногон, калган кезде зеригип, кылгы шилдең ордуна кыл чалбыр салып мойнуна. Кыргыз менен казакка кытайлар сунган бегилик. Азыр пейил кеткен жерлерде пенделикке жеңилип, бозоң ичкен сөздөрдү болбос сөзгө теригип, бөлөккө берип бөлүңдү, бөлүнсөң экен сөөгүңдү бөрүлөр кетер кемирип. Анткениңе кел ойлосоң, эртеңин элдин ойлогон, эл жер үчүн ойбогон, бир эле бирөөң ичинен берендер чыккан ондогон, басып майын койбогон. Ойлоп ойлоп олтурсам, комо койну сырнайза койкоңдото сомдогон, ак ниет менен келгенге ат берип атка тондогон. Ошондой болгон эл элек, кыргызга кимдер тең элек? Биз үргөрдөй болуп чачканбыз, үрүлүп селдей акканбыз. Кезинден ойлоп олтурсам, үйрү өйдүң алар жолдошту үзөңгү менен чапканбыз. Үйрүтсөң душман дүмөгүн, үзүп алып жүрөгүн, үбөлөк сөөгүн таштайбыз. Кезинден 300 казак үркөндө үн сөзү жок бакканбыз. Эми айланайын Талгатым, жаман сөздү дебейин, жакшылыкка келейин. Темабыз бүгүн үч салкар, теманын айтып берейин. Анткени кыргыз калкында барпы деген ким болгон, барчаң элге пир болгон Рахматулла атабыз жетимишке келди деп, жетимишин белгилеп жаткандыгын эл билет. Тоюңуз да кут болсун, башыңыз да кут болсун. Сөзүмдүн ошол аягы айтылбай калды аягы. Байталы дайра соолуктан байлардан өткөн түгөл бай, барчаң элде жашасын ошо барпы менен. Ай, рахмат, убакыт. Темирбек, бир тууганым, аталасың, курсакты айтып тахаңа тахаласың. Осы айылдың баласы екенсің ғой, құрсақ ашты қай кафеге апарасың? Ай, баракелде. Казак акыны Талгат Орунбек, кыргыз акыны Темирбек Матыбаев болду. Бар болугула, айтышыбыздын алгачкы жубу дымактуу жорго жүрүш менен, мырза жүрүш менен, нагыз кызыган айтыш менен башталды. Бул дагы болсо той ээсинин ниет пейили. Рахматулла, той куттуу болсун! Барган жериңизге бапырап базар кылган, конгон жерге коргон көтөргөн, жерге түндүк көтөргөн элибиздин жакшысы, сырасы, той куттуу болсун! Казак акыны Талгат Орунбекке карата «Калыстар» тобунун упайы. Казак акыны Талгат Орунбекке карата «Калыстар» тобунун упайы. Вай, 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 кыргыздар жакшы упай көтөрө баштады, э? 9, 10, 10, 9, 10, 10, 10, 2, 9, калганы 10. Кыргыз акыны Темирбек Матыбаевка «Калыстардын» упайы. 10, 10, 10, 9, 10, 10, 10, 1, 9, калганы 10. Бар болуңуз.